Микрофонга айтып коюң, микрофон бербечи айтыңыз. Аймағында ешқандай ұшқан қылмыстық топтың мүшесі же ұшқан қылмыстық топ жоқ. Жоқ. Мұнан ары болбойт да. Болбойт. Бұл бойынша Егерде кайсы бир жерде бандиттер чыга турган болсо, кимдир бирөө коркута турган болсо, мурдагыдай, ой мен арыз жазсам, кийин мени коркутуп башка кылып жүрбөсүн дебейби? Кайрылдылар, коркуганда кайрылдылар. Милицияларга кайрылдылар, органы безопасности, ГКНге кайрылдылар. Ешкимди кордоп зорлобойт. Буга биз жол бербейбиз. Кудай кааласа. Мындан ары баарыбыз эркин менен жүрүшүбүз керек. Рахмат сизге. Бул деген президентибиз биздин алдыбызга Ош Казак Баткен жолу өзүбүзгө билингенде биз 3 этапта бөлүп жасадык. Биринчи 6,5 13 километр жасалды. Андан кийин бул Нокат шаарынын аралап өткөн жолу 4 тилкелүү болуп, бардык шарттары менен өзүнчө курулду. Андан кийинки бул 28 километр ошол Баткен областында бүгүнкү азыркы Урматтуу Нокаттык туугандар, урматтуу эл журт, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Биз сиздер менен чогуу ушул Нокат трассасын Ош Баткен Разаков трассасынын Нокат бөлүгүн ачып отурабыз. Бул трассанын башталганына бир нече жылдар болду. Бирок көптөгөн бөлүгү, эң негизги бөлүктөрдүн бири ушу Нокат районунун территориясында бүтпөй калган. 2 жылдан бери ушул урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин койгон тапшырмасын аткаруунун негизинде мен өзүм эле ушул жерге бир 3 жолу келип кеттим окшойт. Андан сырткары 3 жолу эл менен келип жолугушуп кеттим. Андан сырткары өзүм дагы бир 2 жолу келип кеттим. Ушинтип отуруп, мына азыр эми аягына чыгып отурабыз. Урматтуу эл журт, ушунун баары мамлекетибиздин бүгүнкү күндөгү ушу элибизге, журтубузга кылып жасап бере турган мүмкүнчүлүгүн түзүлгөндүгүнүн эсебинен болуп атат. Бул урматтуу президентибиздин жерлерде жашаган, айыл жерлеринде жашаган, райондордо жашаган, биздин ушу тоо таштарда, тоо этектерде жашаган эл журтубузга бардыгына ушу шарт түзүп берүү, жашоо шартын өзгөртүп, ошолорго бир жакшылыктар жасап берүү деген тапшырмалар негизинде болуп атат. Быйыл эле ушул Нокат районунда бир нече жакшылаган жолдор бүттү. Мына азыр тасмада көрдүңүздөр. Бул Каракой жолу, мына Апшыратага кеткен жолдор, ушулардын бардыгы мына быйыл эле бүткөндүгү. Андан сырткары дагы айтып коюш керек, республика боюнча быйылкы жылы 1000 километрден ашык жол курулду. Бул деген ушул биз эгемендүүлүк алгандан бери мындай нерсе эч качан болгон эмес. Бул жерде мен жол специалисттери менен сүйлөшүп көрсөм айтып атышат, 200 километр, 250, акыркы ошол 3-4 жылда бери 500-600 километр жол куруп келгенбиз деп. А быйыл болсо 1000 километрден ашык жол курулду. Мунун бардыгы, урматтуу туугандар, ошогон биздин мамлекетибиздин мүмкүнчүлүгү жетип калды. Эмне үчүн мүмкүнчүлүк жетти? Себеби бюджетибиз көтөрүлдү. Акчаларыбыз, ошого финансыларыбыз пайда болду. Мунун бардыгы урматтуу президентибиздин жүргүзүп аткан саясатынын негизги бөлүктөрүнүн бири болду. Себеби мамлекетибизде финанс каражатыбыз жок болсо, мүмкүнчүлүгүбүз жок болсо, биз дагы отурат элек. Жолубуз тешилип, жүрө албай, кыйналып. Бирок азыр ошогон жасоого мүмкүнчүлүк пайда болду. Биздин бюджетибиз кийинки жылга мындан да быйылкыдан да көбүрөөк болот. Быйыл 700 миллиард болсо, кийинки жылкыга кече күнү айтып отурушат 1 миллиардка жеткизебиз деп. То есть 1 триллионго жеткизебиз деп. Мен ойлоп атам 1 триллионго жетеби жетпейби, бирок быйылкыдан да көбүрөөк болот. Ошондо элибиздин бардык проблемалары чечилет. Туура, проблема өтө көп болуп кетти. Проблемалар топтолуп калган. Эгерде ушуга чейин бардык проблемалар аз-аздан ушинтип чечилип жүргөндө, азыр кыйла турмушубуз жакшы болмок. Саламатсыздарбы кыргыз элим? Мен атым Чынара. Кызым Фатима 1 жылдан бери Оле деген оору менен ооруп келет. Костная дисплазия деп колдорунда, буттарында жаралары бар. Сиздерге кайрылып аткандын себеби
жардам сурап кайрылып атам. Фатиманы лечение кылганга каражатыбыз жетишпегендиктен 5-10 сом болсо да сиздерден жардам сурайм. Кайдыгер карабай жардам берип коюңуздар. Фатимамдын айыгып кетишине салымыңыздарды кошуп жардамыңыздарды берип койгула. Ар бир түнү ооруган сайын жүрөгүм ооруйт. Жардам бериңиздер. Жараткан Аллахым бизге берген жардамыңыздарды миңертелеп, көп эселеп кайтарсын. Ушул кызымдын ооруганына салымыңыздарды кошуп коюңуздар. Суранам кыргыз элим. Биздин реквизит номерлерибиз Мбанк Шарипа М деп чыгат 0401 апамдыкы. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанкыбыз бар, Асылбек деп чыгат 7240. Ушул номерге которо бересиздер. Өзүм менен азыркы учурда такси болуп иштейт. Кыргыз элим Фатимага салымыңыздарды кошуп жардам берип коюшуңуздарды суранам.